Бир топ жылыш болду. Магазиним кичинекей болчу, дүкөнүм, аны чоңойттум, буяка контейнер ачтым. Дагы бир Ананиядан бир точка алдык, аякта да иштеп атат, соода кылып атабыз. Шүгүр, ошол алган сабактан алган билимдердин аркасы менен болуп келатат акырындап. Эми буюрса, үчүнчү базовый курсунда окуйн деп турам, андан дагы ары өркүндөтүп. Биз буга чейин деле көп эле бизнес жөнүндө көп түшүнүктөрдү биле бербейт экенбиз. Андан кийин ушул китептерди окуй баштадым өз алдымча. Андан кийин Чыңгыздын китептерин окудум, дагы башка китептерди окудум. Ошондон баштап ушул сабакка кызыгуум артып, ушундан ары дагы токтонбой кетейин деп атам да. Ар бир кишинин жашоосу өзүндө экен, өзүнүн колунда экен. Чыңгыздын сабагынан биринчи алганым баягы максат койгонду үйрөндүм, жазганды үйрөндүм, план, бүгүнкү күндүн планын жазып, андан кийин бир жуманыкын жазып, андан кийин бир айдыкын жазып, кечинде текшерем отуруп алып: кана, бүгүн буну кылдымбы? Буну кылдым, птичка. Кылбай калганда минус.